Ким Кадыр кечесинде туруп ибадат кылган болсо, ошол кадыр иманан, Аллах Таалага ыйман келтирген абалда, вахтисабан, жана Аллах Тааладан сооп үмүт кылып, Лейлатул Кадр кечеси бул Рамазан айынын ичине жашырылган ушундай берекелүү түн. Аалымдар аны ар кайсы түндөрдө келүүсү мүмкүн деген. Кээ бирки аалымдар анын Рамазан айынын так күндөрү деген, көпчүлүк хадистерде ошол 26сынан 27сине караган түнү ошол Кадыр түн болуп калуусу мүмкүн дейт. Демек, Кадыр түндү күткөн инсан, ошону тахарри кылып издеген адам бүтүндөй Рамазандын ичинен издегенге аракет кылышы керек. Ал түнү менен ибадат кылып, Аллах Таалага дуба кылса, себеби шахр, 1000 айдан жакшыраак дейт. Ал күнгө кылынган ибадаттар, ал күндө кылынган дубалар 1000 айдан жакшы дейт. Эми ошол күнү бирөө Кадыр түнүндө туруп ибадат кылган болсо, анын мурдагы күнөөлөрүн кечирет экен. Албетте, ушул майда күнөөлөр, чоң күнөөлөргө сөзсүз түрдө тобо кылыш керек. Буну да имам Бухари жана Муслим өзүнүн Сахих китебинде баяндаган.